саламатсыздарбы? Мен элдик дарыгер тамырчы табып, Чомоев Дүйшөнбек. Адаттагыдай эле сиздерге мен бүгүн могу кыштын келген убагында адам баласы бир күнү жылу, бир күнү суу, жылуу үргөгө кирип, кайра муздак жерге чыкканда ошондо жөтөл деген пайда болот да, кургак жөтөл, бронха же болсо өпкөдөн жабыркагандар, ошолорго алдын алуу боюнча сиздердин өзүңөр эле алдын алып ошону колдонгонго мен жеңил желпи кеңешим бермекчимин. Анан менин алдымда мия сироп турат. Мия баягы мия сироп деп коебуз, көпчүлүгү миянын тумоосу десе түшүнө бербейт, ошон үчүн сироп десе туура түшүнөт. Ушул миянын сиробу мия деген өзү биздин Кыргызстандын тоолорунда, Бөксө тоолорунда кеңири өсөт. Кытайлыктар деле ташып атат, түгөтө албай атат. Анан ошолки миянын тамырынан жөнөкөй эле мисалы үчүн бир 300 грамм миянын тамырын алып туруп, 1 литр кайнак сууга салып, таза жууп, анан кайнатып туруп, анан ошолкени муздаганга чейин тундуруп коюп туруп, анан конечно баягы бузулуп калбаш үчүн бул миянын эме кайнатылмага ошого бир 50 грамм дан 25 граммдан 50 граммга чейин спирт кошуп коюш керек да. Анан кийин мунун ичүү эрежеси мисалы үчүн бул мияны эч качан ысык жылуу ичпеш керек, муздак түрдө, мындай айтканда баягы комнатный температурада ичсе туура болот. Бир күндө мынчен кичинекей балдар 3 маал бир чай кашыктан ичсе, а чоң адамдар болсо 5 маал баягы чоң кашык менен ичүүгө туура келет. Бул мисалы үчүн ичердин алдында мисалы үчүн муну баягы тамактын алдында ичсе да болот, тамактан кийин ичсе болот. Эң негизгиси көпчүлүк жаш балдар, кичинекей балдар баягы жөтөл ысык менен ооруйт. Ошо ысыктап болгондо сууктайт дагы, ошо ысыкты чыгарыш үчүн түнкүсүн көбүрөөк жөтөлөт кичинекей жаш балдар. Ошон үчүн кичинекей балдарга түнкүсүн берүүгө көңүл буруп койсоңуздар болот. Болду, ошолки менен баягы жөтөл басылганча 5 күндөн 7 күнгө, 7 күндөн 9 күнгө чейин тамак алдында 3 маал кичинекей балдар 1 чай кашыктан, чоң адамдар чоң эле аш кашыктан 3 маалдан 5 маалга чейин ичсе болот. Ушундай эле эң эле оңой эле өзүңүздөр дагы колдонуп калса эме даярдап алсаңыздар болот да. Мунун бул алоэнун туммасы. Бул туммага курамдары орусча айтканда составтарынан карындыс, мия, өгөй эне, какым кукум, уйгактын тамыры жана буларга балган 10 граммдан 5 граммдан 10 граммга чейин бал, анан дале болсо бузулуп калбаш үчүн 25 грамм спирт кошулат. Мисалы үчүн ушунун ар биринен мисалы үчүн 3 граммдан алса болот. Ошондо моеде 7 составы бар, 7-дөн 3-дөн алып туруп эле ошолкени таза жууп кайнатып алып туруп, анан кийин муздагандан кийин анан жанагы бузулуп калбаш үчүн 25 грамм спирт кошуп койсот. Бул болсо мындай мисалы үчүн 3-7 21 болуп коет, 21 грамм тамырды 1 литр кайнак сууга салып туруп, аны 3 мүнөттөн 10 мүнөткө чейин жайытка кайнатып туруп, анан муздагандан кийин спирт кошуп туруп, анан муздак жерге коюп туруп. Муну эми баягы мияда эмес, муну жылымыгыраак ичсе болот. Анткени бул эмнеге пайдалуу? Бул баягы ичкенде какырыкты жумшартууга, өпкөнүн дем алуу органдарды, жүрөктүн дем алуу органдарына ошондой эле жанагындай ашынып кеткен өпкө ооруларга дагы пайдаланса болот. Ушул экөөнү өзүңүздөр эле жазып алып эле ар ким өзү же болбосо билген кеңеш дарыгерлерден кеңеш алып туруп, анан өзүңүз ичсеңер, анан баягы жөтөлдүн алдын алуу,
Ашынган жөтөл болсо деле басууга мүмкүнчүлүгү бар. Рахмат көңүлүңүздөргө. Мен биле турам болсоңуз, менде телефон боюнча дежурный телефон бар. 0772 42 42 83 0772 42 42 84 бул меники. Андан тышкары 0706 05 19 54 Ошка телефону бар. Ушулар менен байланышсаңар болот. Анан эгерде адрести неме керек болсо, анда Чуй Памфилов же болсо Киевский Памфиловдун кесилишинде Бренд Микис 77 дегендин арт жагына көңүл бурсаңыздар, ошол жерден мен табаласыздар. Рахмат көңүл бурганыңыздарга.